Бир пешенеңизден өп коюнчу эле. Мисалы, Пешенебизден өбүп эле жүрө берели. Алла ыраазы болсун, Аскар, бир досум, урайм өзүм. Жигиттер, чоң жоопкерчилик. Бирок, конечно, бул Оңой эмес. Эч кимибизде интерес жок. Бизде да азыр мен бошоп кеттим деп эле чачтарды кыскартып койсом, мен чыгып кеттим деген эмес. Таптаза болуп Бирок калыпсың. биз дагы ушул, бизде бир эле максат: сборун жаап берүү. Өзүбүзгө бөлүнгөн нерсени бүтүрүү. Биз дагы ушул бирөөгө чалса, болду, ака, мындай болуп атат деп түшүндүрүп, 1000 доллар андан алуу. Мындай биз деле көчөдө жүрүп бир 1000 сом чогултуп келдик, а? 1000 сом алдык биз дагы бир жерде. Биз көчөдө жүрсөк эле келип акча берип атышат го, э? Сразу телефон жандырып атабыз өзү негизичи. Сонун, жигиттер, молодцы, интернеттен көрүп атабыз, поделиться кылып атабыз. Абдель, Дамке, дадилсиңер, особенно поколение. Молодцы. Поколение. Поколение жок дегенде 10 миллион, 15 миллион поколение алып келип берди деп ойлойм. 97 вообще красавчик. Баштагандагы сумманы да Азыр көбү мындай кылып атат да. Неге баягы Аскарлар до конца чыкпады, тияк бияк Ооба. Мындай, жигиттер, ар бир нерсенин башталышы болот, аягы болот. Буюрса, мен ойлоп атам, азыр мындан кийин деле дагы бир экөө чыгат да. Эстафета болот бул нерсечи. Биз, мисалы үчүн, уже мен азыр ойлонуп атам. Иншалла, 3-4 күн күтсө, иншалла, бир дават кетип кутулам, ачыгын айтайын. Аскар деле буюрса Алайга барып, Ошко барып, Байкан өзүнүн кошунасы мыначы. Мына бул иште Аскар өзү чуркабаса, мына капа болот алайлыкта. Ошон үчүн Аскар өзү ошол жакта чуркап Эртең берет. кетебиз сарлап. Ооба. Атакул ака, бир эми, иншалла, өзүңүз кайрылып бериң. Рахмат. Бүгүн ишти катырып аттыңар. Абдел менен Дамирдин бүгүнкү ишмердүүлүгү команда менен ишмердүүлүк. Ар бир чыгарып аткан видеосу, мына жерде элге жасаган подходу, мына жерде өзүнчө жасап аткан системасы мындай бизди таң калтырып атты. Грамотно кылып атасыңар. Молодец, жигиттер. Красавчик биягычы. Эми бул иш, бул кайнебиздин дасторкону эмес да. Кайнебиздин дасторкону эмес. Мен бая айттым да, душманга эм каалабайт экенсиң мына иштичи. Оор, жигиттер. Кече мага бирөө, мына ачып коеюн, 100 000 бердирген через кого. 3 күндөн бери чыгат. Эмне албайсың дейт, чалса эми далысытей болуп калат экенсиң да, кыскасы, туугандар. Акчалар бүт ээлерине берилип атат. Аллах ыраазы болсун. Абдел? Видеолор чыкпай калса, капа болбойбуз. Баардыгы телефондо бар. Аманатты бердиңиздер, аманат ошол бойдон тапшырылган. Аскар, Абдел аппак бала эле карая түштүр. Абдел, орусчасынан келтирчи, биз го үчөөбүз урдурдук. Мен ам келдим, сен ам келдим. Орусчасынан урдур эми. По-русскому давай. По-русскому урдур. Бисмиллахи. Мына. Сейчас находимся во флагмане. Вот, пожалуйста, огромная ответственность, да, вот наши братья старшие приехали. Благодаря им тоже, благодаря Всевышнему. Все мы вместе одновременно становимся свидетелями этого исторического момента, действительности, да. Бираз карузаль берейин, карузаль — это, как сказать, отчет, но не в прямом смысле отчет, а как перед братьями, так как они доверились, да, в эту должность. Соответственно, как